Бизге ЮНИСЕФ 117 компьютер, 9000 СИЗ деп коебуз, то есть самозащита берип атат. Бул 120 000 доллардык оборудование берилип атат. Булардын баардыгын биз азыркы кезде Кыргызстандын баардык бурчуна таратылып берилет. Себеби бизде жаңы төрөлгөн балдарды учетко койгонго, ошондой эле жанагы вакцинация болуп атканда кайсы бала вакцинация өттү, кайсы өтө элек, бүт баардыгын биз цифровой электронго киргизебиз. Ошо менен биздин балдар кайсы жерде жүрсө, ошол боюнча электрондой цифровизация аткарылат. Биз эмне үчүн дегенде, көбү, мисалы алсак, бир жерде төрөлүп, Ош областында төрөлүп, эне атасы көчүп келип, Бишкекке келип калса, кайсы вакцинация болду, кайсы жерден төрөлдү, кайсы оорусу бар дегенди бүт баардыгын биз мурунку кезде баягы карточканы алып кел деп врачтар сурачу. Азыркы кезде болсо ушул биздин цифровизация электроника менен сразу эле кирип билип алабыз. И ошондон ары көздөй уже балдар баягы по плану вакцинацияны.